Жеке оюмду айтсам, мен чыгармачылык инсан катары политикадан аябай алысмын, бирок Садыр Жапаровду жакшы билем. Биздин кыргыз элине күйгөн жигит. Адамгерчилиги, айткан сөзүнө турган жигит. Мен ошол жактарын мындай жакшы адамзаттын жакшы жактары көп ушул жигитте экенин билем да. Анан баягы азыр камакта отурганы деле, менин оюмча, туура эмес отурат деп ойлойм. Эмне үчүн дегенде, анын мен күнөөсүн, баягы биздин Караколдо болгон окуяны, эми аны мындай мелкий хулиганство деп койсо да болот деп ойлойм да. А негизи Садыр Жапаров кыргызга күйгөн, кыргыздын чыгаан жигиттеринен бири. Мен сыйлайм, мен үй бүлөм сыйлайбыз. Мен чыгармачылык адам катары ушундай деп айтмакмын да.